Кесеңең ой түшөт күйүттөр. Кадырын арна белине кыйылды бир кыран, эй жигиттер. Кайрадан алга жетелеп, кыңкылдап өчпөйт биликтер. Карт тарыхтын картайткан кыргызым ой, өзүң бийик бел. Катыгын колго беребиз, ошо кас болсоң, а эми кирип көр ой. Кадырын билбесе дедиң, кадимкең ай тажик дегениң. Куюлтуп жашын булактай кучактап бир балаң, эй денесин. Кыргыз бир эне эмчегин каңкурдун тосуп жебесин, кылчайып койбой анда да ошо калкымаң ой тынчтык дегенин. Көргөндө жүрөк туйлаган кайратына туюп эненин. Намыс үчүн күрөшкөн аталар биздин тилешкен, ата журт үчүн жаныңдын ала чап деп ай бүлөшкөн. Азамат үчүн жок артык ала тоо үчүн күрөштөн. Атыңды току жигитим, алдыга сүрө жүрүшүн, артыңда калды карыя, ошоң алды эле ой баккан күнү түн. Асылың ардак эне үчүн алсырап күтөт артыңда, ушуң аздек табаң алган күмүшүң. Кыраның манас ураным, кайгыны тарткан кезиңде кыйналбай кантип турамын. Ыйлаган үнүң уккучаң, ушуң ук тийсин ушул кулагым. Энелер сууну кечпесин, эл дайрадай көчпөсүн, эл ирип качып жедиден, эл кадырың ай чөкпөсүн. Оюндан башка билбеген наристин көз жашы төкпөсүн. Жетимдин жашын көргүнчө оюлуба калсын кош көзүң. Казыктай бекем туралы кетсе даң ой бизден жумшак жан. Каңкурдун мизин кайтарып акса да жерге эй муздаккан. Ер жетип турган биз эмес, тез тиер эл деп чуркашкан, энесин коргуп алган эл үчүн жого барууга, ошол ымыркай ай тойлайт курсактан.